Азыркы заманда көптөр акча табат, бирок аны кармап калуу, сактап калуу, туура пайдалануу — бул чыныгы деңгээл. Көптөр акча табат, бирок аны сактап калууну билбейт. Киреше көбөйгөн сайын чыгаша да көбөйөт. План жок, эсеп жок, эмоция менен болгон сатып алуулардын саны көбөйүп кетет. Ооба, сөзсүз жардам берет, себеби сен акчаңдын кайда кетип жатканын көрө баштайсың. Көзөмөл бар жерде сөзсүз жыйынтык болот. Ооба, сөзсүз жазам. Финансылык тартип чоң сумма менен эмес, ал күнүмдүк жакшы адаттардан башталат. Көп учурда чарчаганда, стресс болгондо же болбосо ичиндеги бир боштукту толтургусу келгенде башталат. Ошондуктан эмоцияны эмес, акылды угууга аракет кылганыбыз жакшы.